Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2022-жылдын 30-январы болуп калды, аптанын жекшемби күнү. Туугандар, сиздерге гиганттарды көрсөтөлү. Ушул бортовой гиганттан баштай берейин. Жылы 95, төрт объемдуу экен. 551 менен 96 40 40 телефон номерине чаласыздар. Бул алюминий окшойт, бортовой. Зимний жакшы дөңгөлөктөр экен, узундугу дагы жакшы экен, жүккө өтө жакшы. Ортосунан бөлүнөт экен, жарым бул жак, жарым бул жагы болуп. Пулун сурайлы. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Пулу канча? 11 000. 11 000 доллар. Мотор ходовой жакшы бар, а мотор ходовой жакшы экен. 11 000 доллар дейт. Мынакей, көрүңүздөр, үй алып берди. Дагы бул жерде дубль будка гигант жүрүп турат. Жылы 94, төрт объемдуу экен. 559 менен 00 22 01 телефон номерине саласыздар. Мынакей, дубль будка. Азыр акчасын сурайын. Ассалому алейкум, акчасы канча, ака? 16 000 доллар. А баары жогу зыңк, таза, баары зыңк дейт, таза дейт. Жүрүп турушун караңыз. Бул гиганттын ээси жок. Кийинкилерин көрөлүк. А бул жерде Мерседес Бенз, ушундай грузовой КамАЗ. Сапатынын баасы жок болсо деле тартабыз. Жок, гигант экен, туугандар. Жылы 91, 711 кузовдагы гигант экен. Объем төрт, механика, 10-12 расход дейт. 76 менен 53 44 87ге чаласыздар. Мынакей, ушундай гиганттан экен. Жүктү басасыздар. Мынакей, дагы бир 814-маркадагы гигант, баасы 9000 доллар. 74 менен 40 80 30га чаласыздар. 10-12 расход, объем төрт, жылы 95-жылы чыгарылган. Мынакей, бортовой гигант. Мынакей, дагы бир гигант, 12 000 доллар суралыптыр. 78 менен 73 00 73 чаласыздар. Жылы 95, 8 объем деген жок, 8 14 расход дейт, объем жазылыптыр. Мынакей, гиганттын бул 12 000 доллар кеми бар дейт. Сырткы абалы жакшы экен, 814-маркада.